Урматту кыргыз элим, кыргыз журтум, барыңарды Конституция күнү менен, 5 май күнү менен куттуктайм. Ушуну эч ким майрамдабайт. Жакшы карачы эч ким. Даже майрамыңар менен дебейт да. Ушул Конституция болгон үчүн биз Кыргызстан барбыз. Ушул Конституцияны, достор, баарын айтып берейин эми. Болду туралга бүт айтып берейин. Ратбек эмне болуп өлгөнүн айтып берем. Кайсы кимдер ушундай баарын айтып берем. Керек болсочу Ратбекти ким кандай өлтүрүшкөн, эмне үчүн өлтүрүшкөн бүт баарын айтып берейин. Только по порядку. Азыр райымды айтпайсың деп отур мындай. Биз ужастарынан келтебиз. Ужастарынан келтебиз. Ал ушундай по порядку келтебиз да. Достор, Жумалиев бүгүн Куран кармады. Куран кармады бүгүн. Мен таң калып калдым, просто таң калып калдым. Мына урматтуу Сооронбай Шарипович, мен силерге азыр башка прокурорго кат жазам, арыз жазам. Финполицияга, ушундай фонд госимущества бүт барына. Менде 4 татынакай фактым бар. Аты жөнү менен баары түрүү. Моу Жумалиев бул Ленинградда Акаев менен чок окуп калат. Акаевдин братчикасы болуп жүрөт. Бул аксыдан. Анан булар менен Үкүев Бешенбек деген жездем бар мен. Родной жездем. Родной жездем. Альфонс жезде, Альфонс. Кичине Альфонс рагы бар. Өзү профессор. Кассиде профессор. Мына азыр барса, мына азыр карантин бүтсө эле барып кармап алсаң болот. Ошол железобетонный, анткени мен жездем да, мен билем да эмнелер бар, эмнелер жок экен. Ошо жездеме Жумалиев Роза деген эжемдин папамдын стренкасы да, короче. Азыр үй бүлө жөнүндө баарын айтып берем. В общем, ошо жездеме Роза деген эжемдин жездеме, Бешенбек жездеме. Ошо 4 миллионный доллар турган объектилерди каттап койгон. Ал эми профессор, аны эч ким күн текшермек эле. А өзү мындай айтканда бедолага, у него ничего не было. Ему Прада купили, жилье купили, и на него 4 чоң эмени азыр мына азыр урматтуу президент комиссия түзүлсүн. Азыр барып туруп Үкүевтүн атында эмне бар деп карагыла. Мисалы эртең мисалы оформлять деп салат бирок башка жака, бирок ошол тура берет да. Ошол тура берет да, эмесинде архивинде тура берет. Анан госрегистрден текшергиле. Үкүевте эмне бар? Үкүев менен жездем. Бир тууган родной папамдын стренкасынын родной жездем. Ошого 4 миллионный заводы, фабрики, ушундай земли, бүт ушундайдын баарын эме кылган да, достор, оформлять этип койгон. Азыр мына бул бир факт, бул боюнча арыз жазам мен. Бүт териштиребиз. Мына керек болсо эми бул бизде бийлик жок болуп атпайбы? Мисалы менен прокуратурада мурун эмне айтпайсың дейт. Прокуратурада мурун эмне айтпайсың? Мен рядовой эле сотрудник болуп иштегем да. Рядовой эле. Мен генеральный прокурор эмесмин да. Башты үстү албай. Эмне айтсам ошондо Атамбаевге айтайын ба? Садырга эмне келген жоксуң дейт. Садырга Канат Хасанов чалды. Чалып туруп айтты. Садыр, он сам попросил, оказывается, дейт, бул адвокат да. Чтоб ты не ходил, деди. Кой, мен барам все равно. Барам. И булар айтты. Биз чоң казат өзүбүз чыгабыз деди. Сен чыкпа деди. Ради твоей же безопасности деди. Достор, баарыбыз биргелик. Мен эч жерден эчтеке урдаган эмесмин. Наркоман деп жазылат, алкаш, короче, ушунун баарын жазылат. Мен андай эмесмин, достор. Мен ушу элме, жерме күйгөн патриотмун. Фармамир сеники турбайбы деп тажатышты. Фармамир меники эмес. Менин байкемдики. Асылбек папамдын Нурбек Жапкеевич деген баласы бар. Ошо Фармамир, Эляй, лекарь.
фарм сервис ошон бар ошолордук. Өзлөрүн менин жеңем Жылдыз Садырбаева деген. Ал жеңем өзү медик. Ушул фарматологияны бүтүп келген. Келип с нуля, с нуля башташкан. С нуля бир коробка, эки коробка, он коробка ушул. Алар өзлөрүн бир да жолу политикага келгичкен эмес фарманер. Жардам берип жүрөт. Школго айтпай дебей эле көп жерге эме скорый помощь, миллион сомдон суу чыгарып берип коет, ушинтип жүрөт. Ал брат жардам берет. Мен азыр силердин башыңарды оорутуп атат. Бул анан моу кафе бар, ресторан. Алдагы бир байкемдики алда с нуля өзүлөрү көтөрүлгөн. Булар политикага вообще бир да күн иштеген эмес. Коммерцияда келтип баары билет, эл билет аны. Достор, бияктан азыр биз мына бирөөнөн кечирим сурадыңбы дейт. Эч кимден кечирим сураган жокмун, достор. Өмүрбек Черкешевке чалып айттым. Не обессудь, чалып айткан жок, просто сообщение менен. Не обессудьте дедим. Не обессудьте, Өмүрбек Черкешевич. Мындай эмоцияга кетип калганда боло берет экен дедим. Так не обессудьте дедим. Эч кимден кечирим сураган жокпуз. Бул Жумалиев жөнүндө айтып берейин. Мына Насат медиа. Биз достор Жумалиевти до конца бүтүрөлүк, до конца, до конца. Муну каматалык, комиссия түздүрөлүк. Комиссияга Максат Мамытканов өзүм председатель болуп берем деди. Өзүм председатель болуп берем деди. Канат Хасанов да председатель болуп, эме член болуп берем дейт. Бүт депутаттардан кошсун. Жумалиевтин каждый жээнимдики, анан мунумдуку, татанмын жээн, ал кандай эле жээниңер эле алат. Мен деле татанды алгым келет, например. Мен деле татан ээси болгум келет. Эмнеге биз болбойбуз? Биз эмнеге квартирада жашайбыз мындай? Акча төлөп. Силер эле кандай силер эле жашайсыңарбы ай? Уяты жок, бети жок. Роза Аманова, элдик. Элдик. Артист. Насат, ырдасаң эле акыл үйрөтөсүң. Насат, кокуй, Насат. Насат медиа эмне деген азыр? Бирдеме дегенди ачып алыптыр. Азыр дагы анысыдан Насат медиа экен, Насат медиа, Насат ТВ экен. Эми ушинтип эле Насат кылып эле Насатын мына биринчи жолу көрдүм өмүрүмдө. Карасам бүт эле концерт, бүт концерт. Айланайын эл силерди жинди кылып салды, жинди кылып салды, маңкурт кылып салды. Мени кечирип койгула. Эң биринчи эмени өлтүрдү моу. Эң биринчи моу эмени өлтүрдү. Билимди өлтүрдү. Милицияларды өлтүрдү. Мына милициядан мага калп айтпайын, эркекче куранын кармабай эле айтайын. Мага бир 300-дөй милициянын аялдары чалды. Аялдар ай жетишпеген турмушта жашайбыз дейт. Булар 40 күн шамал болбоду ушу, как раз шамал эле бороон ушундай кычыраган кыш болду го бир канча күнү. Ошондо эшикте жатышты булар, машинада бүт постторду кайтарышып, буларга деген 3 эсе чоң зарплат берилет. Пайковой, сайковой анан в общем, казарменный, мындай тигиндей деп 3-4 эсе эме болуп кетет. Ошону бергиле, достор. Мухаметова айтып коюн. Мухам мына. Өкмөт бергиле. Милициянын эмесин берип койгула. Милиция абдан жакшы кызмат кылышты. Канатка начальник ГУВД Жумагазиевке рахмат. Ушундай тактично бары. Казакстанда өпкө-көпкөгө тепти. Индияда саяк менен сабады. Бизде бирөөнү сабадыбы милиция? Милициянын эмесин бергиле. Бербесеңер, мына мен айтып атат, 10,000 киши алып келем. Мен акмак эмесмин, антип рекет эмесмин. Мисалы деп атам башында, мисалы деген сөзү бар. Керек болсо 10,000 киши менен барып сурап коесу ай. Комиссия түзүп туруп. Мунун баары мыйзам жолу бар да. Мыйзамдуу жол менен элди чогултат десеңер, моу эме бүтсүн, моу карантин бүтсүн. Милициялардын айлыгын бергиле. 3 эсе, 4 эсе бергиле. Милициянын деп туруп азыр 50,000 киши чыгалчы площадка. Кайсы милиция бизди айдайт? Кайсы милиция айдайт бизди?
Мо милиция кызматкерлер, силерге рахмат. Мен силерди прокурорский работник катары түшүнөм. Ишиңерди ушунча тяжёлый экенин. İçinden bilem, kança yolu biz ubistva tergeçiyoruz ilgeri. Ubistva. Kança yolu milislerden dost bolçuyoruz biz. Anan uşul milisyalar karaylık. Azdır, mına meni genprokurör olsun, genprokurör olsun degenleri var. Ay, maktavayla koygula. Mına Manas'a tengep soldasa, men Manas'ın aslında kurtmun, men morun. Jok desem de azdır, bilip kaldım. Men Manas'a, babaos, bar. Болгон ушул чоң азап деген кыймылды жазаган кыргыздын барын бириктирген ошондо да ошондой кокуй заманда жашаган экен кыргыз ошонун барын бириктирип туруп чоң азап азыр чоң азаптын телефонун штабын бүт барын жазам чалгыла номино чую чоң азапка кошулбайт достор мекен ынтымак айтат давай силер чоң азап бизге кошулгула дейт чоң азап кыймыл өйдө турат Манастын кыймылы да бул ана мекен ынтымагына кошулуп калабызбы биз Çoğun kazat etkinde koşulbayt. Manas'tın baba bürü koşulbayt. Bağırı çoğun kazatka attanış gerek. Ce Manas aytülü oturuyorsun. Ay nay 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 de öyle. Ay uksan bir. Şimdi de ay Manas'tı. Ay de Manas'tı dağazala bayt. Manas'tın kandı dağazalayız. Çoğun kazatına birgeyiz. Birikmeyiz. Attan ağız uca. Attan ağız. Gettik. Turgula. Meni Maksat Mahmut Kanaf. Melis Asbekov hazır sağa çalat. Rahmat sana. Erten emege çıkırıp atasın janakı primo efirge. Erten primo efirge Maksat Mamutkanov и Kanat Kasanov меня запретили, чтоб я из дома выходил. Eğer de bürö gelse 10 minutta gelebiz dedi üyge. Kuday buyursa. Üyden çıkma tibe zamanı oyut dedi. Maksat Mamutkanov айтты men bilgenim var dedi. Al KGB'şnik. Tibe zamanı oyut dedi. Мен аз эч жака чыкпайм, Кукчадан чыкпайм. Силерге азыр мо Акаевтер Ратбекти кантип өлтүргөнүн айтып берем аз силерге. Кантип себепкер болгонун айтып берем. Акаевтер Ратбектин өлүмүнө. Ошону айтып берем. Ратбек эмне болуп байкуш өлүп калды? Эч кимге чемпион мира эч кимге эмес жок. Барын айтып берем достор азыр эч жака чыкпайм мага телохранитель да керек жок эч ким керек жок колдогон эл турат биз бүгүн утушка жеттик элим куран карматтык сволочка сволоч дейбиз баарыңар сволоч дегиле айткыла сотко баарыбызды берсин бүт баарыбызды кошуп келсин сотко бергенде 10,000 киши барабыз сотко баарыбызды элди соттосун мен эмес Мен таныган байкелер бүт барга кошулла. Комиссар Катани. Жакшы байкемсиз өкөз абдан жакшы. Аке өкө доспуз. Ошакта иштебеңиз. Кошулла чоң азатка. Кошулуңуз комиссар Катани. Сиз каяктасыз? Сиз эмне уктап атасыз? Кошулуңуз. Кошулуңуз комиссар Катани жүрөктөн. Зампредседатель бол. Собез бол керек жок элге. Элдин элдик киши элге келиле. Бүт шундай достор чоң казатка кошулгула алтындарым эч кимди чыкырбайбыз эл келелик эл келгенден кийин бүт келет азыр немешайте тиякта эмне кылдың эле анан наркоман экен гуркоман экен мындай экен анан мен эч кимден бир да доллар вымогать эткен эмесмин мына сен взятка алдың беле дейт ай разычылыгын айтып келгендер болгон албаганда уятта бир садоводческий эмен текшер борсок Мен прокурорум айтты, текшер деди, аябай текшерип, адилеттүүлүк менен бүтүрүп берди. Адилеттүүлүк менен бүтүрүп берсем, Гусь деген болчу. Елена Владимировна деген. Ошол бир ящик соленья, варенья бирдемеден барын алып келиптир. Мына шабашкам айтып берейин. Албай койсоң таарынам дейт. Мага ушундай жакшылык кылдың дейт. 3 жылдан бери тергеп ушун Аягына жетпей койду го элек дейт. Сен жарым жылда жетип бердиң дейт. Мен прокуратура рядовой эле болчумун. Рядовой эле. Прокуратурада жүргөндө эмне айтпайсың дейт. Аны Байтемирге суроо бергиле. Аны Элмурза Ракиевичке суроо бергиле. Ага чейин Салянова бергиле. Канча прокурор болсо генеральный ошолорго бергиле. Мага бербегиле ал суроону. Саясатчылардын баарын көрдүңөр э?
депутаттын баарын көрдүңөр, давайте достор бөлүшкүлө, тургула. Мен до конца турам, эч кандай взятка албайм, миллиард доллар алып калса да албайм, мекен сатылбайт.